Сат Продакшн аркылуу бизди көрүп жаткан жалпы эле күйөрмандар, жакындар, санаалаштар, достор дегендей, Ноунейм командасы бир акыркы бир 4-5 жыл башында мурда концерт койгонбуз. Ошондон бери чындыгында сахнага мындай команда менен толук состав болуп чыга элек болчубуз. Бул ирет дагы мындай толук состав эмес, чындыгында колу боштор чогулуп, бир жакшы трио концерт баштаганбыз. Бул концертке даяргерчилигибиз 1,5-2 айдын, 2 айга жакын, 1,5 айдан көбүрөөк убакыт кетти, 2 айга жетпеген. Колдон келишинче аракет кылдык, даярдандык, уюштурдук дегендей. Кудай буюрса, ушул сахнадан биз дагы күйөрмандар менен учурашууну абдан сагындык. Ноунейм командасы мынакей ушул кадыр айткандай 3, 4, 5 жылдан бери концерт бере элекпиз. Чынында концертти, сахнаны аябай сагынып калыппыз. Колдон келишинче жакшы даярдандык. Буюрса, Ноунейм командасынан трио концертибиз башталар алдында турат. Мына, буюрса, чач эктирип келдим, баары жакшы. Концерт бомба болот буюрса. Залдан көрбөгөндөр Ютубтан көрөсүздөр толук. Кудай өзү колдосун, Аллах Таалам колдоп, ошол ар бир тамашабыз элге өтүп, элдин жүрөгүндө калып, ушул кээ бирки тамашаларыбыз мындай тарбиялык жактан дагы бир багытты көрсөткөн. Ал эми ушул тамашаларыбыз менен аз да болсо жаштар бир аз жакшы нукка бурулса, биз анда максатыбызга жетебиз. Маанайлар көтөрүлдү, концерт жакшы өтсүн, Кудай өзү колдосун. Аллаху акбар. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу аталар, апалар, агалар, эжелер, жалпысынан айтканда, Ноунейм командасынын күйөрмандары. Бүгүнкү концертибизге баарыңыздарды куш келипсиздер дейбиз. Ассаламу алейкум. Спасибо, спасибо. Конечно, я человек на русском можно, да? Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Конечно, мы очень-очень рады вас видеть в таком замечательном зале. Ал эми ушул сөздүн кытайчасы чың амашыңа жаметимпи. Туңушуңа жаметикке куш келипсиздер. Бир кол чаап коюңуздар, концертибизди баштайбыз. Бүгүн концертти баштан аякка чейин алып барганга ушул Жакшылык экөөбүз, Кудай буюрса, колдон келишинче калдырганга аракет кылабыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Биз эми сиздердин алдыңыздарга биздин агайлар, биздин устаттарыбыз, Ноунейм командасын чакырабыз. Кол чабуулар. Ноунейм командасы. Ноунейм. Бас. Бассаң тез тез. Бол, бол, бол. Эй, шашпай тур бирге. 1, 2, 3. Ассаламу алейкум, айымдар, мырзалар, Ноунейм командасынын жалпы эле күйөрмандары, жакындары, санаалаштары, достору, саламатсыздарбы? Достор, карап көрсөк, Ноунейм командасы акыркы 4-5 жыл мурда концерт коюп турбуз. Ошол концерттен кийин команданын ар бир өкүлү ар тармакта иштеп кетти. Арадан убакыт өттү, күйөрмандар, биз сиздерди сагындык. Колу боштор чогулуп, трио концертти баштадык. Андыктан баарыңыздар бүгүнкү биздин күлкү кечебизге кош келипсиздер. Эми концерттин башында мен бир аз маанайыңыздарды чөктүрөм. Концерт башталайын деген күндөрү команданын могу эки өкүлү Йома, Икрам өзүнө жарашпаган ишти кылып кетип калды. Йома эмне дейт? Мен келечекте ден соолукка кам көрүшүм керек, мен келечекте качок болушум керек деп залга кетип калды. Икрам картайганда мен сулуулукка кам көрүшүм керек деп модельный агентство ачып кетип калды. Анан айла жок, рекламага 3 киши кеткен, трио болуп 3 киши чыгышыбыз керек. Ага бардым, көнбөдү, буга жалдырадым, көнбөдү. Эч ким көнбөгөндүктөн мойкону көндүрүп алып чыктым, айла жок. Бүгүн ушул үчөөбүз концерт коебуз. Эми, жигиттер, колуңардан эмне келет? Сен Икрамга, сен Йомого окшошуң керек. Не дейсиз? Сен Икрамга, сен Йомого окшошуң керек. Биз аларга эмес, алар бизге окшошсун. Көзүмө тиктокер болуп көрүнгөн экөөң, керек болсо ушул тикток сөзү экөөңө узундук кылат. Сен тик, сен ток болосуң. Эй, тик. Оу. Мына өт. Неге? Ортодо мен сал неудобно бирдемке окшоп атам. Өтсөң мына. Биз эмнеге окшош экенбиз? Сен аны түшүнүш үчүн кичине чоңоюшуң керек. Ой, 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 сен боюң канча? 1.25. Сен мага жетиш үчүн да 10 сантиметр өсүшүң. Сен салмагың канча? 45. Сен мени плотный красавчик болуш үчүн 5 килограмм кошушуң. Эй, жерге жакындар, ауфуңар токтоткула. Асманга жакын болуп эмнени кыйраттыңыз? Ой. Адам деген ичке узун болуш керек да. Андан көрө калта жоо болгон жакшы болот. Эй! Жигиттер, мында колуңардан эмне келет? Любой нерсе келет. Оу. Ушул нерсе келеби колуңдан? Жо, тапанын тырнап коюңчу. Жо, ал жакты эмес, бул жакты. Болду. Ака. Эй! Тырмабаган ошол жакка калды элеми? Мен силерди карап атам бул жак менен. Сен эмне, артыңда скрытый камераң бар? Тур нары. Элдерден бир карап. Тур. Мындай реальный сурап атам. Колуңардан эмне келет, жигиттер? Любой нерсе келет. Көрсөт. Мен керек болсо ушу турушта ушундай барып туруп уй эм коем. Уй эм коем? Ал уй эмес, бука болчу. Токто. Мен бул экөөңөргө ишенсем, адамдар өлтүрөсүңөр. Андан көрө силер бүгүнкү концертте мага тек гана охрана болуп бергиле, калганын мен өзүм саздайм. Охрана дейсиңерби? Эркеч, сенби мен баягы гифке койгон буканы эм койгон, а? Жок. Йома. Койсоң, жаш балдар менен урушпасаң, Канчанчы жыл болосуң? 85. Братан болот экен го, Азыр бир сүтүрүп жашоого точка болуп койгон. Төрттөр менен биринчи саламдашып алайын, анан сүйлөшөм силер менен. Мага окшогон чала спортиктер, салам алейкум! Йома, өзүңчө залга кеттиң эле, өзгөрүш жокко? Көрбөй атасың, досум? Көргөн жокмун. Мындан кара, асты үстү жапжаңы спортивка шымалдым, досум. Спортивканы каяктан алдың? Спортивканы Нурлан Мотуевден алдым. Мындан карасаң мына. Жо, мен бул спортивканы айтпай атам, Йома. Могу экөөнү карап көрсөм, мындай шкаф спортик болуп турат. Сенде өзгөрүш жок мына телаңда. Досумбай, булар сырткы денесине тренировка кылып, мынтип иштеп, баягындай тренировка качка кылышат да. А мен ички энергияны тренировка кылдым, досум. Кандайча? Көрсөтөйүнбү? Көрсөт. Алып чык бирөөңө. Чык. Койчу, братан, койчу, братан. Койчу, братан деп койду болсо, до конца барат элем го. Мен охраналарымдын үстүнөн эси что күлүп коюп атасың, Йома. Булардын колунан что-то нерсе келет. А сен охраналарыңын колунан эмне келет? Мен охраналарым мындай болгон, мен любой нерсе келет. Көрсөткүм, врачка, смертельный номер. Карап. Ана. Молодец. Базар жок. А мынасынын колунан эмне келет? Мунун колунан эч бала келбейт. Мунун колунан бир эле нерсе келет, только жеш эле келет, кара. Жүзүнө канча жеп атат? Жүзүнө эмес, күнүнө бир мүшөк мака жейт, досум. Ошондон көрө бука баксаң пайдалуураак. Көзүңө адам көрүнүп атабы анан кийин. Йоу. Раз на разга желанияң барбы? Э, укам, көзгө эмне, бука көрүнүп атабы? Бир рожаң бузуп койгуң келип атат. Мындай и так эле бузук экен да. Кичине сулуулук салон Бурулга барып алчы, макулбу? Сулуулук салон дейсиңерби? Көрдүңөрбү, кыздар, мен менен чыксаңар, зал кыйкырып дебедим беле? Эй, Икрам, зал сага эмес, кыздарыңа кыйкырды. Э, Кадыр, качан көрдүң эле эркек эркекке кыйкырганын? Э, кыйкырган эркектер, концерттен кийин үйгө барып душ кылып алгыла. Эй, Ома, сени залга барды деп атты эле, эмне бул сплошной го? Азыр эле Кадырга көрсөттүм, сага да көрсөтөйүнбү? Мейли. Алып чык бир кызыңы. Жаным, чыгып кой. Э, кой, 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 болбойт. Болбойт мунуң. Икрам, колуңда тоок менен күчүктү эмне алып чыгып алдың? Бул тоок эмес, короз, пыхы бар. Эмнеге алып чыгып алдың аларды? Мына короз саарлап тургузат. Күчүкчү? Кечке маал тургузат. Мына эки кызчы? Любой время тургузат. Кандайча? Эми жумушту уктап калсам, туруң, Икрам байке, дейт да. Бул кыздарды каяктан таптың, Икрам? Кыздарды мен таппадым, булар өзү мени тапты. Ошондо эмне, тандап тандап сага жолуктубу? Жок, тандап тандап тазга жолукту. Икрам, өзүңчө модельный агентство ачып кеттиң эле, кандай иш болуп атабы мына, заказ? Аме, кокуй, жаным, эмне дейт могу? Күндө занятпиз биз. Дүйшөмбү? Айымдардын саркеч кийимдерин реклама кылабыз. Шейшемби? Косметика реклама кылабыз. Шаршемби? Свадебный көйнөктөрдү реклама кылабыз. Пайшамба? Как обычно, пайшамбалык кылабыз. Икрам, ошо пайшамбалыгыңа, доске, мени да кошуп алчы. Сен туура эмес түшүндүң окшойт, биз кыздар менен аш жейбиз, черный касса бар. Досум, аш дейсиң, мен бул кыздар менен керек болсо мастаба жегенге да макулмун, досум. Братан, жок дегенде роллтон да жибербейли, братан. Көрчү мындай, эй. Всё, брат. Эй, Икрам, Йома чоңоюптур, эй. Каяктан байкадың? Кечинде өзү коркпостон жалгыз ажатканага бара баштаптыр. Молодец. Ой, молодец. Красавчик. Йома, Икрам дагы чоңоюптур. Икрам чоңойгон жок, доске. Кандайча? Икрам жаш кезинде эле сразу карып кеткен. Ой. Мен карыдымбы, жаным? О мой пупсик, сиз алер карыбайсыз. Эй, Икрамды пупсик деп атабы? Пупсик. Эй, Икрам пупсик болсо, анда мен асмандагы солнцемин, эй. Солнце мое. Эй! Ой. Йома, аяш келгенби? Же бирөө карызың бар, Йома? Кара, кара. Чыга, братан. Алтыным, жаным, Йома. Мен сени канча күндөн бери таппай жүрбөймүн. Йома, аябай жүдөп арыктап кеткен турбайсыңбы, байкушум. Жүр, мен сага бургер берейин, э? Эмне турасың, жолдон кач. Балдар, көрдүңөрбү, менин атым уже хит боло баштаптыр, доскелер. Жок, сенин атың хит эмес, ит боло баштаптыр, кара. Так, жигиттер, карап койгула. Эжегеби? Күчүккө. Йомагабы? Бар, бар. Кадыр, сен охраналарыңбы? Мен охраналарым. Сен охраналарың бою мени кыздарым буту менен тең го. Зато сенин кыздарың буту менин охраналарым менен тең. Э, жок, мына Икрам. Мында карасамчы, чынында, досум, базар жок, кыздарың сонун. Фигура десең фигура, чыкса бүт жери сонун экен. Бирок бир эле жери менин балдарымдын бир жерине жетпейт экен, доске. Кай жерине? Балдар, битте көрсөткүлө. Кана, кыздарым бир ойногула, зал маза кылсын. Болду, рахмат. Вай, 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 аз эле болуп калды го. Эми оюндун азы жакшы, ойногону дагы жакшы дейт. Икрам дейби? Мына короздун аты Икрамбы? Жок. Эй, эже, шерменде кылбаң, концерт койтабыз го, көрүп атасыз. Эй, барбайсың музейдеги жумушуңа. Эй, ордума адам коюп келдим го. Кимди коюп келди? Жеңиш Айтиевди коюп койгом. Эй, аның болбойт экен, өзүң баргын тез тез. Ол концерттен кийин барам. Ооба, айлык жок, айтып коеюн, уктуңбу? Парик майли, кет. Бербеймин. Бар, жогол. Жигиттер, карап койгула. Эжегеби? Эжеге эмес, парикке карайсыңар да. Кыздарым, силер дагы могу корозду алгыла да, оштон нормальный тоок таап бергиле, баргыла. Эй, Ома! Каяка? Карап коеюнбу? Короздубу? Жок, кыздарды. Көптөн бери мына сахнага чыкпадык, көптөн бери көрүшпөдүк. Мындай жашоодо эмне пландар болуп атат, үй бүлөдө эмне жаңылык, мына кенен сүйлөшпөйлүбү эми, жигиттер? Давай, давай. Үй бүлө жөнүндө сүйлөшүш үчүн үй бүлөгө ким жакын, ошону билиш керек. Мен жакынмын. Арабыздабы? Үй бүлөгө мисалы мен жакынмын. Күндө балдар менен ойнойм, убакыт бөлөм. Мен дагы балдар менен күндө футбол ойнойм, досум. Мен кайнатам менен ойнойм. Мен дагы балдарым менен ойнойм. Мындай кылайлы. Кимдин бала чакасы көп болсо, ошо үй бүлөгө жакын болот. Давай, давай. Давай. Канча? 2 балам бар. Менде 3 балам бар. 4 балам бар. Так что арабызда үй бүлөгө эң эле жакыным мен. Эми үй бүлө деп калдык, биз сиздерге мындай кыска нуска үй бүлөлүк тамашаларды көрсөтөлү. Азыркы күндөгү бир үй бүлөдө болгон окуя, көрүңүздөр. Кана, балам, мага келесиң, э? Тай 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 тай, кел, балам, кел. Конфет берем, мага кел, конфет берем. Тай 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 тай. Мага кел, балам. Тай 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 тай, 200 сом акча берем, 200 сом. Кел, кел. Мен 500 сом берем, 500 сом берем. Балам, 1000 сом берем. Кел, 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 1000 сом, 1000 сом. Тай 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 тай. Мен 2000 сом берем. Тай тай. Балам, 3000 болуп кетти, кел. Стоп! Ата, апа, кайсы партиядасыңар өзү? Кимдерге шайлайын өзү? Балам, мен сени көбүрөөк эмизген, мен партияны шайлайм. Кыргызстандагы бир гипермаркетте болгон окуя, көрүңүздөр. Кош келипсиздер. Кош. Мыналарды мүмкүн болсо баарысын өткөрүп бересиз. Хорошо. Жаным десе, яман помпок бала экен да, бетине помп. Өткөрө бериңиз. Баарысын. Помпогум, помпогум. Чочо барбы? Чочо, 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 чочо. Канча болду? Эй, бала, атың ким? Чочо бердим. Чочо, чочо бер, чочо. Ата, эмне эле болуп атасыздар? Билбейм, мен жанатан бери чочо, чочо дейт го. Кыска тамашалар бизге уже жарашпай калды. Жарашпайт. Кирип чыга берип чарчап калат экенсиз. Ооба. Мындай ошого сахнада туруп эле бир узунураак тамаша ойнобойлубу? Менде бир идея бар. Кандай? Жанагы старик менен алтын балыкты баары эле билет го, жомокту. 3 тилек аткарган жомок алтын балык. Ошону ойнобойлубу? Давай. Ар бирибиз бирден өзүнүн вариантын ойноп берет. Кетти. Мен баштайын, э? Башта. Да. Уй! Алтын балык кармап алдым. Эй, Икрам, мени кой берсең 3 тилегиңди аткарам. Серьезнобу? Ооба. Азыр катындан сурап келейин, туруп тур. Катын, алтын балык кармап алдым, каалоо тилеги айтыш керек экен. Бол. Биринчисин iPhone 12, экинчисин суу баскан, үчүнчүсүн кийин ойлоштурабыз. Баарын тез тез. Болду, болду. Алтын балык! Оу. Биринчисине iPhone 12. Экинчисине Ош шаарынан сулуулук салону. Болду, бара бер, аткарылат. Азыр үчүнчүсүн сурап келем. Аткарылдыбы? Ой, аткарылды. Сураганга жараша Ош шаарынан кымбат бала үй сурабайсыңбы? Болду, азыр сурайм. Алтын балык! Алтын балык! Лабай, Икрамжон. Жанагы үчүнчү каалоо тилек боюнча келдим эле. Мен эми сизге жардам бере алмаймын. Неге? Чүнкү биз супубуз менен Өзбекстанга өтүп кеттик. Вообще иланчысы жокпу? Битта илажысы бар. Кандай? Достлугдан өтүп через Анжан келсеңиз жардам берем. Болду, бала. Эми мен бир вариантын көрсөтөйүн сиздерге. Мен алтын балыкмын. Туруп тур, мен кармай элекмин. Айта берейинби? Алтын балык! О, Кадыр! Мага тилегим аткарып берчи. Конечно, 3 каалоо тилек аткарам. Мага конкретно бир тилек аткар, жетет ошол. Айт. Мен МВ компаниясында иштейм. Артымдан 2 адам жаздырып берчи, алтын балык. Буну вообще иланчысы жок. Неге? Мен өзүм дагы ошо компанияда иштейм. Мага 2 балык кармап бер, жаздырып коеюн. Менин вариантым, а? Кетти. Йома. Мен алтын балыкмын. Мени кой бер. 3 тилегиңди аткарам. Эркекчеби? Эркекче. Биринчи тилегим. Мага Аппак Honda Fit машина. Болду, үйгө барсаң даяр. Экинчиси? Экинчиси мага капкара Honda Fit. Мейли, ол дагы даяр. Үчүнчүсүнө серебристый Honda Fit. Үч фитти эмне кыласың? Просто машина базарга апарып, үчөөнү сатып, бир нормальный джип кылып алайын дедим да. Келесоо, сразу эле биринчиге джип сурасаң болбойбу? Болобу эле? Болот эле. Балык каттасыз? Анчанда? Мен өзүм бир вариантын ойноюнчу. Көрсөт. Бир эле каалоо тилек. Бир каалоо тилек. Алтын балык. Алтын балык. Мени бир каалоо тилегим бар, аткарып бересиңби? Айт. Мына жаз келип калды, шапка кийбей, мына кеңири красавчик болуп жүрөйүн, чач чыгарып берчи. Лучше мени кууруп эле жеп салчы, Икрам. Эми кийинки тамаша могу залда көбүрөөк үйлөнгөн эркектер отурат. Ошол үйлөнгөн эркектердин башынан өткөн болгон окуя. Көрөбүз. Үйлөнгөн эркектер түнкү клубда кээде эс алып турат. Түнкү клубдагы үйлөнгөн эркектер кандай эс алат? Көрүңүздөр! Балдар! Үчөөбүзгө үч кыз даяр. Короче, мага анау кыска юбкачан меники. Мага наркы узун көйнөкчөн меники. Икрам, сага кимиси? Мага кайсы бири ынаса ошонусу. Анда, мындай кылабыз, жигиттер. Эркектердин баардыгы билет. Оң колду көтөрөбүз. Көтөрдүк. Шалпайтабыз. Шакектерди чыгарабыз, жигиттер. Палева болот, шакектерди чыгарабыз. Носкиге сал, жоголуп кетет. Носкиге сал, жоголуп. Менде үйдө запас бар. Всё. Балдар, араңарда красавчик мен экенмин го. Өзүм чабып келем. Давай, давай. Кыздар. Ой, что? Икрам, не дейт? Мени вкусумдагы кыздар эмес экен. Жигиттер, эң эле шустрый мен. Мен кеттим. Жаштыкты бир эстеп келейин. Красавчик. Давай. Кыздар, өтүп кетейинчи. Каяка кетти? Майли, давай, ал келсек, алып турабыз, досум. Не дейт эле мындай? Ракушка. Ракушка эмес, бурбуршак дейт. Келет. О! Кыздар. Дагы өтүп кетейинчи. Жок, каяка бардың? Ажатканага барып келдим. Сен эмне, жаштыгыңды ушакта эстейсиңби? Опана, жигиттер. Аяшыңар чалып атат. Дичей, өчүр музыканы. Кыздар, бийлебей туралы. Ким? Аяшыңар. Алло, о, козо. Балдар менен чайканада аш жеп. Эмне, тынч дейсиңби? Чоң көз, ашты алып келбейсизби? Окок бериң. Көк чай. Нан бер, нан. Болду, памперс ала барам, ооба, сөзсүз түрдө. Ооба. Кадыр. Жигиттер, аяшыңар шарт этип койдум. Ой, красавчик. DJ музыка, кыздар. Жигиттер. Экөөң тең нактан түштүң, мен барайын эми, а? Давай, Йома. Давай. Не кыласың, не кылайын? Телефонуңду алып кел. Телефон? Смело. Привет, девчонки. Привет. Кандайсың? Кандай козу? Жакшыбы? Иштериңер? Билей баштады, аралаша баштады. Азыр. Жигиттер, эмне болду, алдыңбы? Мына сага бир телефон, мына сага бир телефон, мына бир телефон. Уурдап келе бердим телефондорун. Эй, биз алар менен кантип сүйлөшөбүз клубтан кийин дейт. Телефон эмес, сим картасын алып келбейсиңби, номерин? Сим карта номерин алып кел. Ошон, всё, давай. Чоң кыз. Фокус көрсөтөйүнбү? Мына үч телефон силердики эмеспи? Мынча романтиксиз. Кадыр кучактады. Кыздар. Неме да, дагы бир нерсе, сим картаңарды берип турасыңарбы, сим картаңарды? Макул. Азыр, келем. Эмне болду, алдыңбы? Алдым, алдым. Мына сага бир сим карта, мына сага бир сим карта. Серьезно айтайынбы? Чындап эле дөп барасың экенсиң. Кантип байланышабыз? Кандай? Пустой телефонго салып, анау чоң сен ба дискотекадагы сүйлөшөрсүң. Жакшына болчу, мен мынаны алдагы номерини сохранить этип жазып кел. Номерин сохранить этип жазып келейин. Всё, давай. Кыздар, сим карта албайсыңарбы? Билайн, Мегаком, Ошка. Мынча шустрыйсыз. Кадыр, битте бутум иштебей калды. Жок, эй, сабыр, сабыр, сабыр. Эй, Ёма, Ёма! Э, тур, тур, кайыпты бузбай тургула. Ёма! Бир жүрсөң. Азыр келем, а? Оу. Ёма, эмне ичип атыптыр? Сура. Угощать этебиз. Куюп беребиз. Куюп беребиз. Давай. Сура, сура, сура. Э, ана неме? Биз өзүбүз наша пиво ичип атканыбызды айтайынбы? Айтпай. Айтпаш керек. О, айтпай. Айтпайм, а? Кыздар, Оу. эмне ичип атасыңар? Биз балдар менен кичине сиздерге куюп берип угощать этели дедик эле да. О, виски? Виски? Аха. Жакшы. Наша пиво ичпейсиңер, а? Жок, ай. Ичпейсиңер, а? Азыр келем, а, чоң кыз, а? Эмне дейт? Наша пиво ичпейбиз дейт. Айтпасаң дедик го. Бирок виски ичебит экен, доскелер. Ушунча эле калды. Ушуну ичсек, үчөө былжырап калат, биздики болот. Кадыр, чыгар, чыгар, акча чыгар, чыгар. Эмне чыгарам? Акча, акча. Я кой, мен памперске ылайык эле акчам бар. Балдар, койгула, э. Аяшыңарга мен жооп бере албай калам го, э. Постоянно ушундай Акча бул. жок. Ёма, мынаны барга кой, шакекти. Менде запас бар го. Э, Икрам, бул шакекечи бир баклажка наша пиво бербейт, досум, салып коюн көрдүң. Неме кылалы? Бир вариант бар. Кандай вариант? Өздөрүнүн вискиси бар экен. Ошону ичкенден кийин өчөт булар. Анан шотту жабат. Шотту жапкандан кийин алып кетебиз. Алып кетебиз, а? Нормальная идея. Жакшы идея. Айтайынбы ошону? Эй! Кереги жок. Кереги шарт эт. Всё, шарт этип турайын, а? Ооба. Эй, эмне болду, угостить эте турган болдуңарбы? Жок, балдар менен сүйлөштүк, чоң кыз. Неме, бирөөсү памперс алат экен да. Анан онабу өзүңөр вискиңер турат го, ошону ичкиле дейт, шотуңар төлөп, өзүңөр үчөөңөр мас болуп каласыңар го, ошондо үчөө силерди көтөрүп алып кете турган болдубуз да. Вай, мынча тамаша койсуз. Вай, Кадыр! Э, уят кылбай туруп турсаң. Ёма, Беркесең. Азыр туруп турсаңар. Кыздар. Эмне болду? А? Эмне болду? Айттым. Эмне дедиң? Мас болгула келебиз дедим. Эй! Менби? Жок. Менби? Жок. Менби? Аха. Икрам, бактың ачылды. Икрам! Бактың ачылды, досум. Э, жанагы сөз бар го. Кайсы? Мужчина 35, ягода опять дейт го. Давай, Ашта, мен клубда жүргөнүм атама айтпай эле коюңузчу. Апаңа эми айтпайм. Эмне болду? Эмне дейт? Эмне дейт? Кийин сүйлөшөбүз дейт. Короче, жигиттер, момундай. Үчөөбүз тең болбоду. Мен акыркы немем да, карап тургула. Диджей. Следующая замечательная музыкальная композиция звучит для трех очаровательных девушек от красавчика Йомы. Йома, биз сени, сен бизди тааныбайсың. Э, балдар, аялым айтып койгула эле. Рахмат. Урматтуу достор, биз акыркы тамашабыз менен эмнени айткыбыз келди сиздерге? Жашоодо кээ бир эркектер бар, үйдөн 7 кадам аттаганда өзүн бойдокмун деп эсептейт. Кээде ала жипти аттап коюп, аялым билбей калды деп сүйүнөт. Сыртта эркек эмне кылып жүргөнүн үйдө отурган аялы жүрөгү менен сезет, билет, айтайын дейт, үй бүлөсүн ойлойт. Ортодогу балдарым жетим калбасын дейт. Ажырашып ата энемдин үйүнө барсам, ата энемдин бетине дак түшөт деп коркот. А сен болсо досторуң менен отурганда. Болду, рахмат. Кадырдын уулу, Кадырдын эң чоң баласы Аяш уулубуз, жээни, о кошунасы. Бирок кошунасы көбүрөөк окшойт экен, а? А сен болсо достор менен отурганда досторуңа барып мактанасың. Мен аялымдан коркпойм, каалаган убакта үйгө барам деп. Досторуң арасынан бирөөсү аялын сыйлап койсо, ошонун үстүнөн күлөсүң. Эй, подкаблучник, кичине эркек болбойсуңбу деп. Ошол досуң сага караганда үй бүлөсүн жакшы сыйларын билбейсиң. Мен айтайын дедик, урматтуу жигиттер. Аял бол бизге. Аманат болуп берилет. Аманатка кыянат кылбайлы. Чоң рахмат. No Name. Эмне бул 30та билетти бөлүп койгон нерсе ушуларга турбайбы? Жок, бирөөсү жээним, бир тууган эжем, бул бөлөмдүн кызы, жанагы чыккан балдарым, жээним. Все свои, короче. Мынанын жарымы тууган урук экен. Рахмат. Рахмат. Не, кете берели? Жок, биз ырдайбыз го. Так, тур. Урматтуу достор, биздин мына биринчи выступлениябызга бир кол чаап коюңуздарчы, бизге катуураак кол чаап коюңуздар. Биз көптөн бери ушул Кадыр айткандай 4-5 жылдан бери сахнага чыга элек экенбиз. Мына 4-5 жылдан бери биринчи жолу чыгып атабыз. Анан Кадыр менен Икрамды мен Кызыл Кыядан дагы концерт койдук. Ал жактан дагы айттым, болбоду. Жалал Абадка дагы айттым, болбоду. Кече дагы айттым, болбоду. Бүгүн экөөнү араңдатып ынаптырдым. Экөө ыр жазышкан, достор. Ыр жазышкан. Точнее, ырчылыкка кадам ташташкан десек. Ырчылыкка таштаган. Ошого азыр Кадыр кимдин ыры экенин айтып кетет, анан экөө ырдайт, сиздер кол чаап турасыздар. Кадыр менен Икрамга бир кол чаап коюңуздар. Кана, кеттик. Негизи бир чыгарма бизге жагып калган, бул чыгарма Өзбекстандын эмгек сиңирген артисти Яхьо Моминов деген агабыздын ыры экен, 93-жылдары чыккан. Биз ошол ырды кыргызча которуп ырдап, жакында клип тартабыз деп клипке жетишпей калдык. Буюрса алдыңкы күндөрдө тартабыз. Анан биринчи жолу сахнада чындыгында ырдайбыз. Кээ бирки ырчылардын мындай клиптерин карап отуруп, манераларын урдадык, мындай деп урдадык. Окшобосо дагы, окшосо дагы кол чаап отурасыздар. Ырдайбызбы, сүйлөйбүзбү? Ырдайбыз. Кеттик, кол чаап турабыз. Балкон! Бийлеп туралы. Жигиттердин урматына. Бойдоктор! Шылдыр-шылдыр суулар агат айылымдын арыгында, сулуу-сулуу кыздар көп, айланабыз жан-жагында. Айланабыз, сүрдөнөбүз, сөз айта албай. Маданияттын мыкты кызматкери Икрам Юлдашев. Рахмат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Кадыр Жарматов. Рахмат, рахмат, рахмат. Кол чаап коюңуздар. Икрам, Кадыр. Келсеңер, доскелер. Тамаша ойнобогондо тердебедим эле, ырдап атып тердеп кеттим го. Жүрөктөн чыккан ыр жүрөккө жетет. Живой ырдадык, ошого тердедик. Мындай кылгыла, жигиттер, эми ушул ырды ырдадыңар да. Ооба. Базар жок. Эми ушуну живой ырдап бергилечи. Ой. Биз живой ырдадык го, студияда живой ырдап келгенбиз. Жок. Ырчылыгыбызга ишенбей атасыңбы? Ишенбей атам, доскелер. Эркек. Икрам, келдир. Сары уйдун гана салкын айтосунан сагызган гана учат изосунан. Так. Туугандар, Кадыр менен Икрам ыр чыгарып ыр жазды. Силер смело звезда болуп кетсеңер болот экен. Икрам, Кадыр, кол чабуулар. Эмил Токтошев, рахмат. Биздин ырга тиешебиз жок. Ооба, биз вообще тиешебиз жок. Сонун чыгарма экен. Ооба. Төрт баласы бар, качан үйлөнөбүз дейт. Нормально. Болот. Учурашылбай кыйналабыз дейт. Учурашалбай кыйналабыз дейт. Там семья күтүп турат, оны билбей каяка кыйналат. Маанайыңыздар жакшыбы, меймандар? Жакшы отурасыздарбы? Сонун, керемет. Бүгүнкү концертибизге жакшылык айымдар көп келиптир. Мырзалар не кылышты, кетип калыштыбы? Мырзалар деле отурат, көбү эле. Азыр анда маанайлар текшербелиби? Ооба, биринчи айымдар көп келдиби же мырзалар көп келди, ошону аныктап алалычы. Мырзалар, бир кол чаап коюңуздарчы, мырзалар. Мына. Аха. Бүттүңөрбү? Бүттүк. Роза Отунбаева айтмакчы. Мырзалар кол чапканда айымдар деди. Азыр айымдар барсыздарбы дегенде вообще кыйкырып, бакырып кол чаап коюңуздар, а? Мынау чоң кыз, сен ордуңан туруп, чачыңды жулуп вообще митинг кылып салабыз. Айымдар, дайын болгон болсоңуздар, маанай кандай? Ай, рахмат. Так, эми орточолорду текшеребиз да болбойсу. Эң сонун концерт уланат. Уланат. Биз бул тарапка бүгүнкү концертибизди куттуктап келип отурган биздин сахнадан тапкан бир тууган эжекебиз, татынакай сулуу кыргыз эстрада жылдызы Аселя Касымова, кол чабуулар. Встречайте, Аселя Касымова. Аселя Касымова. Кутмандуу кечиңиздер менен. Маанайыңыздар кандай? Шаңда турабыз. От болуп жандың, көңүлүм алдың, жүрөгүмө жылуулук тартууладың. Жарык керем деп сени айта аламын, сен менен бирге жашоомду улантамын. От болуп жандың. Аселя Чоң рахмат. Касымова. Аселя Касымова, бар болуңуз, көп жашаңыз. Билетти канчадан алдыңыздар эле? 300 сомдон. А 100 сомдук көрдүңүздөр, дагы 200 сомдук калды, улантабыз деп коем. Кийинки Нонейм командасынын сахна көрүнүшү Кыргызстандагы азыркы учурдагы больницаларынын биринде болгон окуя. Кадыр Жеңишевич, келиңиз. Бул место сиздики. Рахмат. Жайгашыңыз, кемчиликтер болсо айтасыз, э? Келиңиз. Че-то сал жакшыдай болуп калдымбы дейм. Мамлекеттик бюджеттен 500 доллар бөлөт окшойм да. Эми биз депутаттар эми жаштарды колдойбуз да. Жаштарды колдобосок, кимди колдомок элек, туурабы? Икрам Хейр, жүрүңүз. Аме, кыз баланын дагы тырмагы ушундай кичине болобу? Мына койсоң, эмнеге койсоң, ошол жерге койгондо көзгө жетиш керек тырмак. Анан могу макияжды ким жасады? Дагы Бурул Хайрга бардыңбы? Өзүмө келбейсиңби? Үстүндө 2 саат иштеп бомба кылып коймокмун. Ушул макияжбы? Тамаша. Тамашаны жакшы көтөрөм, келиңиз. Канчалык көтөрөсүң? Жакшы көтөрөм. 85 килону көтөрө аласыңбы? Ами, мен уч постелде жатамбы. И, өтө грязный постель экен, болбойт бул, болбойт. Мен өзүм постелим колдоном, коюп койчу мына жерге. Бошсуң. Жакшы. Розовый постелдер менен чыгып, а? По цвет, да? Бир палатада чогуу лечение алат экенбиз, таанышып алалы. Ооба. Оштогу номер 1 парикмахер Икрам Хейр. Жогорку Кеңештин депутаты Кадыр Жеңишевич. Жекичевич? Жок, эл ошентип ойлойт. Жеңишевич. Чындап эле эмнеге жеп коесуң, а? Эми кичине-кичине жейбиз да, эми ачыгын эле айтайын. Эми кичине-кичине деп атып бюджетти жеп койдуңар го. Эми Кыргызстандын бюджети өзү кичине болсо эмне кылайлы эми? Эми вообще жебей койсоңор болбойбу? Анда салт бузулат. Өзүңөр деле бизди шайлап атканда акча албай шайласаңар болбойбу? Анда биздин салт бузулат. Вот, салтты сыйлаш керек. Мен катардагы жокер Токтошев Эмил Зайырбекович, Кыргыз Республикасына караштуу Баткен областында чек араны коргоп атып. Баткенге бирдемке болдубу? Жакшы эле Баткен. Чек арага бирдемке болдубу? Чек ара деле жакшы эле. Эмне ыйлап атасың анан? Просто антты унутуп калыптым да, эмне деш керек эле. Болду, болду, ыйлабаңыз, келиңиз, келиңиз. Болду, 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 ыйлабаңыз. Бул кичине мындай болуп калган манер контуженбы? Ооба. Понятно. Болду, ыйлабаңыз. Келиңиз, бул место сиздики. Бул место жакпады мага. Ами? Кайсы место жагып атат анан? Ана место жагып атат. Бул место бош эмес, келиңиз, жайгашыңыз. Мен бошогондо айтып коесуң, а? Аха. Эй! Тааныш болбойлубу? Макул. Кел. Лейтенант Токтошев. Депутат Кадыр Жеңишевич. Красавчик. Оштогу номер 1 парикмахер Икрам Хейр. Чоңуз! Мен Баткенге эле айтпай апарып койчу, ошол жерде эле жатып алайын. Солдат, отставить. Мен мужикмин, коркпо. Семейныймин, 3 балам бар. Просто салонга кыздар көп келет. Ошолор менен мамиле кыла берип кичине табиятыбыз болуп калган. Атаң, салондо иштесең дагы колуң мужиктердикиндей экен. Бүт жер мужиктики, досум. Анда мындай кылчы. Эркек мужик болсоң сигарет берчи. Болду, мына, пожалуйста. Ого. О, так, это для меня. Это для командира. Это для снайпера. Эми ушунча болуп калдым, а мынаны ротаңа ала кет. Балдар, бу ротага эмне болуп жатып калдыңар? Контужен, палата. Ха, больница. Ха, больница. Мен өткөнкү шайлоодо 500 миң доллар тараттым элге. Шайлоодон өттүм. Вот-вот мандатты алайын дегенде жыйынтык жокко чыгарылды. Инфаркт. Жүрөк. Жүрөк. Алло. Командир, мен жаттым. Нормально. Солдат. Ушул музыканын айынан мен ушул жерге келип жатып олтурам. Музыкаңды без звук кылып койчу, суранчы. Ой, жүрөгүм. Аравандык кылсыңбы? Айтчы, музыкасын алмаштырсын. Өзгөртчү, жанагы бар го. Ночь. Не играй, не играй, не играй мою манерва. Ал музыка жок эле да. Хайыр, сен эмне болуп түштүң? А, менби? Айтпадымбы салонум бар деп. Салонго кыздар келет, только айымдар келет. Айымдардын ырчыларын чачтан лактайм, гелдейм, баардык нерсе химикат, азыр косметика, химикат, упа, таркинда тональность, панальность, бүт нерселерди жыттай баштадык, иштедик. Анан кийин карап көрсөм, чачым түшө баштады, андан кийин зрение начарлай баштады. Короче, грыжа болуп түштүм. Ошентип эле айтпайсың. Ө, солдат, өзүң эмне болуп түштүң? А, менби? Өзүңөр деле кече жаңылыктардан көрдүңөр го, Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров ученияны барып көрдү го. Ошо ученияга бардык. Самолет менен учтук. Чокуга учуп туруп, парашюттан секирип башташты. Бирден секирди, бирден секирип туруп, эң акыркы мына мен секирдим. Не? Жерге не то түштүңбү? Жакшы эле түштүм. Парашютуң ачылбадыбы? Парашют жакшы эле ачылды. Парашют жакшы түштүм, парашютту чогултуп, мынтип карасам, ротага барып, командирлер башка урду. Мияка жатып калдым да. Неге? А, көрсө баягы самолеттун летчиги мен экен элем да. Эй, самолет эмне болду? Самолет кетти. Каяка? Темирге. Бул негизи нарагынан контужен экен да. Эй! Мына бутуң чеч, эй. Чеч мына бутуң деп. Мынау шейшеп мамлекеттик бюджеттен алынат. Чечип кичине бир маданият болбойсуңбу? Солдатмын деп эле жата бербей. Не, азыр бирөөң не операцияга киресиңерби? Жок. Жок. Чечсем без наркоз кирип кетесиңер, чечейинби? Жок. Ки. Можно. Ичи паңдап кеткен. Так, урматтуу больнойлор, кантип атасыздар? Жакшы. Жакшы отурасыздар. Бул сизге. Бул сизге. А бул сизге. Не кылабыз? Анализ тапшырасыздар. По маленькому, по большому. По большому кал. Кал. Чоң кыз. Оу. Силер муну бул больницада буну кор кылып атсыңар да муну. Биз муну Баткенде наскабак кылып коебуз да. Hello. Is it me you're looking for? Эй! Сүйүң арнап атасыңбы? Жок, анализимди арнап атам. Баягы сөз чын экен да, боктон гүл жасайт деген. Чоң кыз, мына биздики туп-туура ак үйдөн доставкасы менен алып келдим. Уй! Эй, Бишкекке барып кылып келдиңерби? Эй, аякты биз ак үй деп коебуз. Эмнеге мынча аз? Жарымын жеп койсо керек да. Бул эмне сага жегидей четтен келген помощьбу? Же пособие, же пенсиябы, же бюджетпи? Жебейт муну. Эми ушунча нерсени жеген муну эми жеп кое бергиле да. А сиздикичи? Чоң кыз, мен Баткенде 3 күндөн бери аракет кылып атам, вообще чыкпай атат. Же эмне, местосунан ала бересиңер. Тамаша. Тамашаңызды коюңуз да, кечке чейин тапшырыңыз, э? Күтөм. Мен бир нерсе айтайынбы? Өткөндө бул больницага келерден алдын бир коллективим той кылды. Ошонун тоюна барып катыштык. Кыргыздын тою 20 жыл мурда кандай болсо азыр деле ошондой экен. Кайери? Баягы тойдогу ырсап каалоо тилектер бар го, ошолорду бузуш керек экен. Мисалы, бакка кирсем 3 кыз бар. Ошо 3 кызды бузабызбы? Уксаң дейм, ырды бузабыз деп атам. Бакка кирсем 3 кыз бар. Чакырбапсың да, биз ам үчөө элек какырас. Айттырасыңбы? Бакка кирсем 3 кыз бар. Не кылып аттыр? Бекинип тамеки чегип атыптыр. Сигарет чеккен кыздар эмне кыласың, алардын оозу сасыйт. А, тамеки чегип атыптырбы? Ооба. Айтып кой, тамеки чегерсин, бирок сөгүнбөсүн. Мага дагы келди. Мына ыр бар го. Асмандагы бүркүттү, самолет келип үркүттү. Ой, аякта бүркүт эмне кылып жүрүптүр? Ошо 3 кызыңа сигарет алып кетип атыптыр. Мага эм келди. Айт. Саман, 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 самандын жити жаман, бирок кайфы норман экен балда. Эй! Болбойт мунун, жакшыны айт. Жакшыбы? Жакшы. Кызыл гүл биздики, сары гүл сиздики. Капа болбогула, көрмандар, билеттин акчасы биздики. Мага дагы бирөө келди. Бакка кирсем, үч кыз бар. Жанагы үч кызбы дагы? Жок, булар башка кыздар экен. Башкабы? Бири биринен чырайлуу, капа болбо, Икрам, Йома сенен чырайлуу. Вай, вай, ага сайылып койду мына депутат. Ответтук. Оштон жолуга чыгабыз биз Жалал Абадка. Жолдон биринчи келет 30 адыр. Эй, Кадыр, сени бетиң адыр. Вай, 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 вай. Ответ, жооп. Кудулдардын мыктысы, ноокаттан чыккан Жамбыл, Ноунеймдеги Икрам, зоопарктан качкан маймыл. Дагы келди. Таластан өтөбүз Таразга, эми кезек Дөпаразда. Ой. Ни с кем сайылып албадыбы? Сайылды. Ответ кылайынбы? Ответ. Ук. Балыкта жок үн, мени кара, Икрам, жүн. Э, контужен. Сен мынага ответ кылышың керек, мага эмес. Сен эмес, Акадыр. Уганда. Дарак чоңойсо тал болот, Кадыр чоңойсо мал болот. Эми зор болду. Ответ. Даңазалуу доордогу Сүмбүл, Ноунеймдеги Йома, таладагы дүмбүл. Йома! Кет, кет, кет! Аркаңдан барат Кадыр бет. Йома, жүр, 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 алдыңда Икрам жүн. Когула, балдар, жүндөп кетти го эмне? Балдар, больница темасына кайтайлы. Больницада башыма. Ой, белим. Балдар. Тихий часка дагы бир саат убакыт бар экен да. Мындай бир карта ойнойлубу? Дурак, дурак. Дурак ойнойбуз. Барбы карта? Карта барбы? Жок да карта. Бирок менде карта бар, силер ойной аласыңарбы билбейм да. Кандай карта? Шоу бизнес өкүлдөрү бар го. Ошолор сүрөтүнөн куралган карта бар. Сүрөткө сүрөт ойнойт. Давай. Билесиңерби? Кел, тара. Та мына ал, токто, көрүнүп калды башынан. Мына сага алтын, мына мага алтын. Күзүр алма окшойт. Алма, мына. Так, алтысы кимде? Алтысы менде экен. Айда. Жүр. Өсөр Эшматов. Ал болбойт, ал. Неге? Ал жокер го. Так, дагы алтысы менде экен. Айда. Айдана Дека. Магабы, а? Аваз Акимов. Баспайт ал. 3-4 жылдан бери басып эле жүрөт, басат. Мына мына карап тур, Айзада Жамгырчиева. Нурмат Садыров. Баспайт. Неге баспайт? Кече Москвага барып басып келди го. Андай боло турган болсо, Асель Кадырбекова. Нурлан Насип. Баспайт. Эй, миш-миштерге ишенбе, басып эле жүрөт, басат. Кайрат Кыргыз. Көтөр, Кадыр. Көтөр, Кадыр. Көтөр, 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 көтөр. Жо, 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 мерген турган. Андай болсо мына бомбаны карашылыкла. Гүлзат Мамытбек. Чыпалак баатыр. Сага келдиби? Гүлшайыр Садыбакасова. Опана. Көтөр. Буну эч ким баса албайт, көтөр. Көтөр, көтөр. Чынды туздак баспайт, а? Жок, жок. Көтөрдүңбү? Көтөр. Мына Кыз Бурактын кыздары сага погон. Давай. Тарат. Тарат. Тарат, тарат. Ох, жигиттер. Анализим келип калды. Кыйналды, а? Кыйын бу кая. Эй, кана форма? Анализи чыгып кетти да. Майлы, чыкса чыга берсин да эмне. Каяка келдик эле? Шоу бизнеске келдик. Шоу бизнеске келдик. Мындай кылбайлы анда. Ошол шоу бизнестеги ырчылар бар го, ырдаган ырчылар. Ошолордун ырларын бузбайлыбы? Давай. Давай. Мен баштайм. Башта. Кыргызстандын жолдору ай, Ала-Тоонун таштак сайындай. Жакшы. Мына. Мына карагыла. Дүрүдүм, дүрүдүрүдүм, болду келбей жүргүн. Жигити бар экен деп, эми сен билип жүргүн. Эй, сен ыр бузбайсыңбы? Жок, бул жигиттер ыр жакшы. Ошо ырды ырдаган бала бар го, Курал Чокоев. Ошонун өзүнүн оозу бузук да. Куралбы кал? Мага келип турат. Сен. Мен бузайынбы? Буз. Жарышып шамда чыгып көчөгө, жарышып тизилишип бак жакка, эркектердин вуздары, Домбытанын кыздары, Домбытанын жылдыздары. Домбута дегенде кыйкырдың го. Сиз да барсаңыз, сиз кыйкырыр. Балдар, өзү биз мына депутаттар элдин астына көп чыгабыз го. Көп чыккандан кийин, кээде эл менен учурашкандан кийин желкебизге жүк отуруп калат. Анан ошону бир эле больницага жатып лечение кылбастан, кээде кыргызчылык да кылып турабыз биз. Эмне кылып? Кирнелетип, чык-чык кылдырып турабыз. Ушу депутаттар силерге кирне кирсе там берет элеми? Кирет, кирет. Ошого кирнечини чакырып койгом. Кире берсемби, уруксат берсеңер, а? Давай. Ой, эже, жүрө бериңиз. Оо, Кадыр, а эмне болду ай? Чото дарылар таасир бербей атат, кыргызчылык кылат окшойсуз. А, кирнени мурункудай эле кайталай берейинби? Ооба. А эми депутаттарды кирнелеп коеюн ай. Тоноп жеген элдики болсоң чык, казып саткан кендики болсоң чык, кайран гана оңдоймун деген оңкур чоңкур жолдук болсоң чык. Ай эми баарынын түбүнө жетерсиң кирне. Байкатпай бир күн кетерсиң кирне. Башканы коюп депутат деген базар жок неме экенсиң кирне. Абей! Ай, кирненин баары могул жакта турбайбы ай? Кирнелеп коюң анда. Кой, кайнанайын, бунда кирнени вообще мен чыгара албайм. Ай, сени дегенчи чыгара турган менин устатым болот ай. Ал деген азыр Америкада жүрөт. Ошол келгенде кирнелебесе мен чыгара албайм. Келип эле мага жолуксун, а? А, макул ай. А, мына балада точно кирне бар. Келе ой, сабак болбойн, сени кирнелеп коеюн. Чык, кирне, чык, чык, бетбак чык. Чык, чык, бетбак чык. Эже. Чык, о? Антип кыйналбай эле коюң, эже. Мен кирнем баягы анализ менен чыгып кеткен. Ай, эми кыжалат болбо, кичине кирне калып ошону чыгарып кой, келе кой, чык, чык, чык. Опа, опа, келди, келди, келди. А, кирне келдиби? Жок, анализим келип калды дагы. Ай, Кадыр, эмне кыласың, кирненин акчасын бересиңби? Эже, жазып коюң мурдагыдай эле. Ай, депутаттар, алам эле деп турасыңар, кичине бергенде деле үйрөнгүлөчү ай. Жакшыраак берип койгунбу коям? Шайлоодо берем. Жакшы болуп кетайм, ай, болуптур. Мынабу я кыйнала бербей чоң бир памперс кийип албады да. Эмне болду эми, чыгып кетип атсам эмне кылайын? Э, балдар. Врач келип атат, врач. Врач келип атат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, больнойлор? Жакшысыңарбы? Жакшы, жакшы. Саламат, жакшыбы? Так, мен анализиңерди текшерип көрдүм. Кадыр Жеңишевич, э? Ооба. Сиздин ашказаныңыз болбой калыптыр. Эмнеге болбой калат? Жакында кесип алып келиш, кесип алып таштайбыз. Мындай кетиштечи. Сиз көрүнгөн нерселерди жей бербеңиз. Көбүнчө адал тамак жегенди аракет кылыңыз. Уктуңуз, а? Уктум. Болбосо кесип алып таштайбыз ашказаныңызды. Түшүндүм. Так. Икрам хейр. Парикмахер. Сиздин гормондоруңуз алмашып кетип атат экен. Каякка? Каякка эмес, алмашып кетип атат экен. Сиз айымдар менен иштейт экенсиз да, э? Көбүрөөк айымдар менен иштеп коем. Ошо. Ошо эркектер менен иштеңиз. Будан кийин айымдарды чачын кыскартпайм, только эркектердин чачын кыскартам. Хорошо. Айымдар айымдардын чачын кыскартыш керек. Эркектер эркектердин чачын кыскартыш керек. Түшүнүктүү, э? Түшүндүм. Эгер мындай дагы иштей бере турган болсоңуз, Икрам хейр эмес эле, Икрам гейр болуп кетесиз. Тобо кылым. Тобо кылым дең, э? Ошондой. Мына солдат. Солдат, сен кайсыл жерде служба кылгансың? Баткенде. Баткенде. Ошон үчүн ыйлап атасың да, а? Ал үчүн ыйлап айтам. Анан? Анализим чыгып кетти аттан. Я тамашадан. Эркекче эле ошого ыйлап атам мен. Биз ошол чек араны коргоп аткандачы, наркылар бизге ок атат. Биз курал жарак жок, биз Таш атабыз. Алар снайпер атат, биз таш атабыз. Алар бомба ыргытат, биз таш ыргытабыз. Депутат, курал жарак алып келбесең, хотя бы Баткенге таш түшүрүп берип койчу, таш. Эй, таштын баардыгы наркыларга өтүп кетти. О, Баткендегилерге айт, эртең шайлоодо бизди шайласын, биз 2 КАМАЗ таш түшүрүп берейин атымдан болсо. Болбойбу? Ой. Болбойт. Мейли. Жакшы жаткыла, больнойлор. Айыгып кеткиле. Чындыгында Кыргызстанда ар бир кесип бири-бирибизди сындабастан, ар бир кесип өз тармагында мыкты результат көрсөткөндө өлкөбүз өнүгөт. Чоң рахмат. Биз дагы дан беребиз бул агабызга. Алдыңыздарда вообще фонограмма ырдабайт, живой ырдайт. Голосун угуп биз вообще в шоке, короче. Алдыңыздарга чакыралы Арген Асылбек уулу. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү НоНеймдин концертине келген коноктор, жалпыңыздарга жагымдуу кеч каалайбыз. Албетте жигиттерге ийгилик. Маанай жакшыбы, концерт жагып атабы? Чоң рахмат. Кийинки музыкалык белек сиздердин урматыңыздар үчүн. Бостор коюм сөзү буну атам Асылбек Токтосуновго таандык. Сиздер үчүн каалап коюңуздар. Жеткирген кушум назым мен гүлүм, сүйүм мен гүлүм, жанымда жүрсөң. Тирүүлүктөн айрылбаска тагдыр кошкон. Жаным, коркпогун жаным, көкүрөк ачып, көдөнгө басып берейин жалын. Тирүүлүктөн айрылбаска тагдыр кошкон. Чоң рахмат. Арген Асылбек уулу. Ыраазычылык билдиребиз. Эрбол, Адилет, биз сиздерди күтүп жатабыз, чыгып коюңуздар бул тарапка. Ал эми биз, урматтуу Жакшылык мырза, биздин демөөрчүлөргө ыраазычылык билдирип коелу, келиңиз. Ушул концертке башкы демөөрчү болгон Два прораба курулуш гипермаркетине ыраазычылык билдиребиз. Бир кол чаап коюңуздарчы, келиңиздер. Көмөктөшкөн. Башкы медиа өнүктөш Ош Бирим телерадио компаниясы жана ошондой эле Асат Продакшнга ыраазычылык билдиребиз. Асат Продакшн азыр тартып атат. Буюрса, YouTube каналдан, Асат Продакшн YouTube каналынан ушул концертти көрө аласыздар. Ооба. Эми мындай кылалы, Жакшылык мырза, биз бул тарапка чакан конкурс кылсак. Ооба. 3 мырза, 3 айым ай керек. Конкурсту баштайбыз. Конкурсту баштайбыз, акырындап таанышып баштайбыз. Мырзалар, атыңыз ким? Иса. Сиз каяктан болосуз? Баткен. Баткенден болосуз. Ошто жашайсыз, бирок? Ага, Баткен. Баткенден барбы? Бар болсок керек дейт го. Так? Данияр. Данияр, э? Сиз каяктан? Оштон. Ахмат. Ахмат. Сиз? Алайдан экен. Эми айымдар менен таанышып баштайбыз. Атыңыз? Клара. Ким? Клара. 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 Сизден? Чынара. Клара, Чынара, вау. Мына карасаң, мына Клара, Чынара. Вот здесь Клара, здесь Чынара. Сиздики Клара. Нет, азыр жаса калтак жейсиң. Здравствуйте. Атыңыз? Саламатсыздарбы, коноктор. Атым Саламат, Өзгөндөн болом. Вау. Саламат. Саламат эже, ар дайым саламатта жүрүңүзчү, сураныч. Бар болуңуз. Эми конкурстун шарты оп-оңой, жөп-жөнөкөй. Азыр мындай кылабыз, мисалы үчүн сиз Клара. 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 Клара, вот здесь станьте, ушул жерде туруп туруңуз, жылбай туруңуз. Азыр бир портер келип сизди алып кетет. Ушул жерде туруп туруңуз. Биринчи. Так, атың ким эле? Ахмат. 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 Ахмат, укам. Титиребе, нормально бол. Жакшылап ал, эмнеге тур. Азыр чечип койсоң болобу? Чечип койсоң болобу? Чеч. Шымды чеч. Азыр мындай кыласыз. Анда азыр мындай кыласыз. 1 2 3 дегенде барып мындай тиземе ичке. Жок, конкурстун шартын түшүндүрөлү. Эгерде ким биринчи орунду алган болсо, 10 адырдан 10 сотук жер беребиз, нормально да. Тамаша, мына жерге турабыз. Бул тараптан музыка кетет. Конкурс называется подкат. Кыздарга подкат кылабыз. Мисалы үчүн сен Клараны көптөн бери тааныйсың. Кларага сен бүгүн сүйүүңдү арнайсың. Кларага сен бүгүн жетишиң керек. Бүгүн жетишпесең, эртең мен алып кетип калам. Так, музыка коюлат, мени карап тур. Клара, мен сени ушунчалык катуу сүйөм. Сен аны билбейсиң. Калп эле алдап жүрөт деп ойлойсуң. Эгер сен мага турмушка чыксаң, сен каалаган нерсени кылып берем. Эгер сөзүмө турбасам, мени кыз дей бер. Давай. Мен ушул айтып жаткан сөздөрүмдү далилдейм. Парижге алып барам. Любой домду алып берем. Лагман алып берем де. Жыргап чыгайсың да. Даже мен дагы чыккым келип кетти сага. Красавчик. Мына жерге турабыз. Вау. Мына прическа вообще. Я в морге, в шоке. Так, Клара, дайынбызбы? Атыңыз? Данияр. Для вас Данияр. Кеттик, Данияр. Клара, мен сени сүйөм. Сен аны билбейсиң. Сеники. Клара, эки нан берип тургула, жапканда беребиз. Укам, сен мындай кичине. Сен деп карачы, вид бар экен, мындай кел. Клара. Ушундай. Айта бер, кетти. Клара, мен жүрөмдө эки гана адамга место бар. Анын бирөөсү апама, бирөөсү сага. Дагы. Болду. Болду. Местодан кийин эле бүттү. Всё, да? Огород, погород бербейсиң, а? Так. Атыңыз ким эле? Иса. Иса. Клара, кеттик. Баарыбыз эле Кларага айта беребизби? А? Баарыбыз эле Клараны сүйө беребизби дейм. А сен кимге айткың келди ата? Ортодогу чекедегиби? Болду, Клара. Абже, эмне жерде сиз жаш балдарды сиз айнытып койдуңуз уже. Так, мынау кызга айткың келди беле же эжеге? Вау, молодец, у тебя вкус вообще, я не ожидал. Эжеша, будьте счастлива. Кетти. Көрүң, эже. Эже, атыңыз ким эле? Неме? Саламат. Саламат, саламат, кетти. Саламат. Мени жаным сага аманат. Давай. Болду. Башка? Эже, чыкканда токтоп калдың го. Менин жаным саламат, болду, все. Башка бир нерсе айт. Болду. Болду, көп айтыш керек. Сүйүүңө арнап бир нерселерди кыл. Ушунча чыкты эжебиз. Саламат. Эмне, сен саламат эле дей берет экенсиң кечке эле. А дагы? Мына, эже, эмне дейсиз? Коркпой сүйүүңдү айта бер, өзүм чоңойтуп алам. Иса, сен албай эле, сени алып койду уже. Болду, сен уже Саламат эжеге турмушка чыгып кеттиң. Мы желаем счастья вам. Саламат эже, бар болуңуз, көп жашаңыз. Эми, мырзалар. Сура. Кимиси жакты Саламат эже сизге подкаттын? Мына үч жигиттин подкат айтканын кимиси окшошту оюңузча? Оюмча, мен ушул баланы сүйүп калдым да. Так, бас, титиребе, жөн. Боп боз болуп калыпсың, а? Нормально. Ушул жерде турабыз. Эми, айымдар, Исага подкат арнайбыз. Клара. Биринчи сиз келиңиз. Сиз баягы Корея сериалындагы кыздарга окшошуп кетет экенсиз, а? Чың шың деп. Дайынсыңбы, Клара? Кеттик. Клара деген аты бар экен. Иса. Иса аты. Иса. Болду эми. Иса. О, Иса, ойнойсуңбу дейсиң. Мен сүйгөнүмдө сүйлөп атасың бияка. Бул кыздан көрү мен айтып берейин. Өбүшүп көрдүң беле? Не кылабыз уже? Өбүшкөндөн кийин уже сүйүүнүн деле кереги жок да, туурабы? Бол, концерт бүттү. Тамаша, ушул жерде туруп туруңуз. Нормально. Так, көрдүңбү, сен мындай тиригирээк болчу, пожалуйста. Мына жерде мынтип тура бербечи, сен мындай кылсаң эч ким албай коет. Даярсыңбы? Пожалуйста. Алмаз жеңгең ук. Кеттик. Иса, жаным, менен башканы сүйбөчү. Уланта бер. Эгер мен сизге турмушка чыккан болсом, баарын дайындап берем, носкиңизди жууп берем, балдарды карайм. Билбейм. Кет. Аркаңызды тырмап берем. Тырмагыңызды алып берем деп, билбейм. Кетти. Бол, болду. Эй, Клара, бол. Эй, эй, Клара. Бол. Эй, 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 эже, аралашпай. Эже, эже, жөнүңчү, беребиз, мынау сизге документ менен өткөрүп беребиз. Ооба, просто это конкурс. Ооба. Бол, бол, бол эми, жаңы жыл болуп кетет. Бол эми тезирээк. Кет. Кетип калам азыр эми. А? Так, болду ба ушунча эле, а? Хорошо. Болду, болду. Клара. Вот сиз туруңуз. Так, эми. Эми. Атыңыз ким эле? Чынара. Чынара. Кларадан кийин Чынара. Нормально, кеттик. Иса, Иса аты. Иса. Братан, бер, Иса. Болду. Иса, давай. Бол, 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 бол. Ыр жазат оюнда азыр. Кеттик. Иса жаным, мен эгер сага турмушка чыксам, баардык иштерди өзүм жасайм, носкилериңди жууп берем, тамакты да жасап берем. Эгер сен үйгө болгону эрте келип турсаң, эрте туруп турсаң, кыздар менен көп жүрбөсөң, болду, ошол эле жетет мага. Кредит алса болор эбиди. Нормально. Так, уважаемые дамы и господа, для вас смертельный номер. Давление барлар эшикке чыгып туруңдар. Анткени для вас дүйнө жүзүнүн 5 жолку сулуулар боюнча чемпиону Саламат Каримова. Ооба, сизге шанс. Мен сага көп сөз айткым келбейт. Ушул менин турган турушум. Азыркы жашоодо мен сени тандадым. Кыскача. Бүттү, бар жогу бар. Эже, бирок сизден көп нерсе үмүт кылдык эле. Болбой калды. Майлы. Болду эми. Болду эми, Иса. Иса, болду эми. Эми мырзалар жеңди дегендер кол чаап коюңуздарчы. Нормально. Жок, айымдар утту дегендер кол чаап коюңуздарчы. Саламат эжем утту дегендер кол чаап коюңуздар. Саламат эже өз отдельный болуп калды. Саламат эже, мына призден биринчи сизге берейин. Эже, эме, жакшылык. Булар тезирээк кетирбесек болбойт азыр мына жакта. Так, ошол жигитке берели дагы. Ал эми, урматтуу жигиттер, сиздерге чоң рахмат. Ал эми жанагы гүл. Бүгүн Аруке деген кыздын туулган күнү экен. Аруке кайсы жерде отурат? Аруке деген кызыбыз. Аруке. Аруке. Аруке кызыбыз. Аруке кызыбыз, туулган күнүңүз менен. Белекти бериңиз. Сизге. Жана ошондой эле, урматтуу достор, мынау мега семечкелери биздин ортолу Ош шаарыбызда бүт магазиндерден тапсаңыздар болот. Сиздерге чоң рахмат. Мырзалар, айымдар, орундуктан орун алсаңыздар болот. Саламат эже, бар болуңуздар. Конкурс эме эле «Давай поженимся» болуп кетти го. Рахмат. Бар болуңуздар, конкурсанттар, ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биз дагы бир ирет демөөрчүлөргө ыраазычылык билдирип койсок, урматтуу Жакшылык. Башкы демөөчүбүз «Два прораба» курулуш гипермаркети, башкы медиа өнөктөшүбүз Ош Бирим телерадио компаниясы жана ошондой эле Асад Продакшн. Боролкайыр сулуулук салону. Ооба. Бар болуңуздар. Биздин демөөчүлөргө бир кол чаап коюңуздар. Ал эми кезекти биз Кыргызстан эң көп, салт көп. Салт көп. Ошол салттан бир көрүнүш. Кудалашуу. Жакшы отурасыздарбы? О, шоу бизнесте эмне жаңылык? Газета окуйн. Так. Атасы, бүгүн үйгө жуучулар келет экен. Байбиче, сагабы? Эгер калыңды нормально төлөсө, берип кутулат элем сени. Каяктан айтасыз да, атасы? Мага эмес, кыздарыңызга келет экен. Кыздарга дебейсиң, а. Өткөнгүдөй көчөгө чыгып кетпей, үйдө олтуруңуз. Анан жанагынтип калыңды көп сурап олтурбаңыз. Калыңды көп сураганыңыздын айынан 8 кызыңыз тең турмушка чыга албай үйдө олтурат. Байбиче, биз не мал берип атабыз, биз кыз берип атабыз. Калыңды ким жакшы төлөсө, ошого берем кызымды. Өткөндө ким Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова келсе да бербедиңиз. Эшигин талкалап кирбей, өзү жөн кирбейби анан. Да кел местам талашып коет мен. Ошол үчүн бербедим ага. Анысы да мейли. Мына Жеңиш Айтиев келсе, адамды уят кылып ичип алганыңызчы? Өзү жөн келбейби, бирди көтөрүп келбей. Ошол үчүн ичип алдым. Болуптур, байбиче. Бүгүн үйдө болом, эч жака чыкпайм. Эгер калыңды көп сурап койсом, сен мага дегин, түшүндүңбү? Анан нормально сурасам, көзүн кысып койгун. Түшүнүктүүбү? Азыр мына Астанадан ким биринчи аттап кирсе, биринчи кызымды ошого берем, байбиче, болду. Астана эмес, Нур Султан болуп өзгөргөн, атасы. Аны мектепте окуучуларыңа үйрөтөсүң. Мен мына босогону айтып атам, түшүндүңбү? Эшикти кара, бар. Келиңиздер, келиңиздер. Атасы, жанагы сөзүңүздөн кайта берет окшойсуз. Эмне болду? Астананы аттап келген күйөө баланын кебетесин карасаңыз. Эй, биз күйөө баланын ата энеси болобуз. Ата энеси. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кулдугубуз бар. Кулдугуңуздар кудайга, келиңиздер. Кулдугубуз бар. Шеп. Буяк шеп, мен сам. Жакшы, жакшы. Байбиче, отур бияка. Мен каякка отурам, сен аркага отур. Жакшы. Alo, амин. Амин. Жаштарыбыз бактылуу болуп, ош шаарыбыз өнүгүп өсөсүн, Алла. Кышы бардын назы бар, кандай эле? Кызы бардын назы бар дейт экен. Кышы бардын жазы бар дейт экен. Жазы бардын кышы бар дейт экен. Дагы кандай мезгилдер бар? Күзү бардын жайы бар. Эми урматтуу Кадыр баке. Сөздүн кыскасы жакшы, аркандын узуну жакшы. Ошого узун аркан алып келдим. Тамашакөй окшойсуз, а? Сизде бир гүл бар экен. Бизде бир булбул бар. Ким айтты менде бир гүл деп? Менин үйүмдө 8 гүл өсүп турат. Катарынан өсүп келди. Атасы, 8 эмес, 9. О, турмуштан ажырап келген балдызым да менин колумда да. Общий 8 кызыңыз бар. 8 кыз. Не бу жаштыгыңыздан шаал эккенсизби? Жаштыгымдан шыбакчы болгонмун. Буягын эми шыбап коюпсуз. Эми сурагандын айыбы жок. Булбул канча жашта? 30. 30 жашта. Үйлөп убара болуп эмне кыласыздар дейм да. Аз эле өмүрү калыптыр го. Окуттук. Окуду, окуду. Гүл канча жашта? Гүл 18ге чыкканына 10 жыл болду. Экөөсүнүн чогуу көмө турган болуп калыптыр го. Окуттук биз дагы. Жакшы, жакшы, жакшы. Эми кызды берсең тегин сурап бер дейт кыргыздар. А бу каяктын кулуну болосуз? Каяктын кулуна окшоп атам. Бу сизди карасам, Кыргызстанда мындай жер жок го дейм. Тамаша экенсиз. Тамаша. Эли жакшы, пели жакшы ноокаттан болобуз. Силерге кызымды бербейм. Неге? Жолуңар өлүп калганда силердин. Куда? Биздин жолубуз менен сиздин бетиңиз окшош экен. Туура айтат дейт. Жонтор дейм. Туура айтат дейт. 1-2 жыл сабыр кылсаңар оңолот. Жолубузбу? Мына бетти айтып атам. Косметологко жазылып койгон. Оңдоттуң болсо байбичеңиз ам тийип кетпесин. Өзүңүз каяктан болосуз? Айылдын кире беришинде жазылып турат. Атагы кеткен даалайга кош келипсиң, арабанга. Арабандыкпыз да биз. Арабан. Мөмө жемиш эрте жетилет силерде. Ооба. Кыздар дагы эрте жетилет бизде. Түзүк. Эми балдарыбыз бири-бири менен көрүшүптүр. Каякта көрүшүптүр? Жок, бир университетте окушат экен. Чогуу магистратура кылыптыр, докторантура кылыптыр. Эми мындан ары экөө чогуу кылышса. Окутканмын да, менин кызым. Ата кызы. Балаям өзүмдүкү. Өзүмдүкүбү? Өзүмдүкү да. Өзүмдүкү экен. Биз дагы окутканбыз. Салтка кайтайын. Калыңды канча дейсиз? Калың. Калың жакшы. Өзүң $100 жөнтүр. О, биринчи кызым төрөлгөндө досторум куттуктаган, 40 жылкы кут болсун деп. 40 жылкы? 40 жылкы. 8 кыз болсо 8 4 4 32. 320 жылкыңыз барбы? Эсеп боюнча 321. Бир каяктан? Айттым го, балдызым дагы менде деп. Кыздарга 40, балдарга 1 жылкы, балдызга 1 жылкы. Ооба. Чеп. Мынабы кызына 40 жылкы сурап атат. Балдызына 1 жылкы сурап атат. Балдызын алат окшойсуз. Сен эмне деп атасың, эй? Күйөөгө тийген балдызым эмне бойдок балабызга алып берген турасыңбы? Балама деген жокму? Эл түшүнү сен түшүнбөй атасың да. Эми жездесин көрүп балдызын ал дейт. Ушунда адам менен бажа бошом жаманбы? Сен жакшы элесиңби? Ооба. Азыр нормально сүйлөш. Болбосо өзүм сүйлөшөм. Өзүм сүйлөшө берейин. Кандай дедиңиз эле? Канча неме? 40 жылкы дедим. 40 жылкы түшпөйсүз. Түшпөйм. Оомин, биз кайтайлы анда. Колду түшүрүң, куда. Токтоң, ысырап болбосун, Аллаху акбар. Эми бул илгерки сөз эми. Кичине келишсек болот. Мындай заманбап сөз менен айтын, 21-кылым менен. Доллар канча? Канча? 84. 84. 84төн 20ны шатыр эсептеп бериңиздер, алып кетиңиздер. 20 000 доллар. Биз кетели. Оомин. Оомин, кетет Ай, экен. ай, кудагый, кол түшүрүң. Мына эркектер сүйлөшүп атканда биз аралашпай эле туруп туралы да. Түшүрүң колду. Түшүрүп тур. Куда. Колду бериң, 20 дебең. 10 берейин, 10 000 доллар. Жок. Кошуң, кошуң, 15. Эй, куда. Кызыгызга 10 берейин, чоң атасына тон берейин. Мага 10 коюп бериң, чоң атасына тон коюп бериң. Эй! Тон эмес, чепкен койсоңуз дагы болбойт. Кошуң. Э, бериң онго. Кошуң. Э, акча не болду? Э, жаштар бири бирин тааныйт экен. Стоп! Канча деп атасыз? 10 деп атам. Сиз канча? 15. Сизге дагы эмес. Сизге дагы эмес. 13 болобу? 13. Болот. Бересиңби? Берем. Бар, бар. Эки жаш бактылуу болсун. Амин. 500 чотор берип койгула. Эки жаш бактылуу болсун. Амин. Бу шустрый киши сиз менен келгенби, куда? Жок, балдызынын күйөөсү эмеспи? Жок. Жок, мындай түшүнбөй калдыңар. Биз дагы өзү куда түшкөнү, кудалашкан келдик эле да. Анан мында карасак ишиңер пышып калган болуптур да. Анан кийин биз болду, кечиктик окшойт, кетип. Токто. Биринчи куданын арты суюк, ой, арты жеңил экен. Мен үйүмдө дагы 6 кыз чоңоюп атат. Отуруң. Канча дейт? Буягы себебиз кыз мынандай экен, келер. Кана, 5ти бериң. Куда, канча деп атасыз? Биз таанышып учурашып атабыз. Аралашпай туруң. Атыңыз ким? Атым Эмил. Кадыр. Жакшы. Куда, о эмне иш кыласыз? Мен мал базарда далдалчымын, куда. Ошо көрүнүп турат далдалчы болуп. Куда? Мен сизди Жок, мен куда эмес, куданын кудасы. Куданын кудасы. Мен сизди бир жерден көргөн атам да ушу. Каяктан көрүп атасыз куданын кудасы? Ушу бир жерден көргөн атам да. Ноокаттын мал базарынан көрсөңүз керек. Ооба, ноокаттан көргөм. Ошо ноокаттын жолу мына куданын бетине окшош. Азыр айттым. 1-2 жыл сабыр кылсаңар оңолот дедим. Бетиңизби? Мыналардын жолу. Эми мындай. Бул жактын баласы менен менин кызым уже таанышып чогуу окшот экен. Сиздин балаңыз менен экинчи кызым дагы бири-бири менен көрүшкөнбү? Баланы көрбөйлүбү бир? Сүрөтү барбы? Баланын сүрөтү мына. Алып келгем. Жо. Бул балам эмес, балам эмес. Бул мен өзүм кичинекейимдеги. Ошо жаштыгыңызда малга жакын экенсиз, куда. Жок, малга эмес, мен сүткө жакынмын. Билинип турат каяка жакын. Эми кызды берсең тегин сурап бер дейт. Каяктан болосуз? Баатырлар байырлаган, көк тиреген тоосу бар, шаркырап аккан суусу бар. Запыттан болом, куда. Запыттагы кайсы баатырлар? Круговойдогу Барсбек баатыр. О, көк тиреген тооңор кайсы? Ошонун жанындагы керме тоо. Шылдырап аккан сууңарчы? Тоонун ылдыйында Реминин бассейни. Куданын кудасы. Ошондо каяктан болом дедиңиз? Баатырлар байырлаган. Западный болду, рахмат. А бу куда, ата журтуңуз каяктан? Хбковский. Тага журтуңуз каяктан анда? Востокский. Ошондо ата журт, тага журт общий биригип балконский турбайсыңарбы? Балконскийбиз да, куда. Ой, бала каякта окуду, куда? Бала окуганда өтө чоң билим университетте окуду. Кызыл диплом менен бүттү. Андан кийин Москвага барып магистратураны бүтүп келди. Бүтүп келгенден кийин менмин деген фирмалар чакырды. Менмин деген строительный фирмалар чакырды. Бирөөсүнө да бербедим. Өзүм жанымда калсын деп өзүм жаным алып калдым. Ошондо каякта иштеп атат? Мал базарда. Ким болуп? Мал доктору болуп да. Буягы семейный царство мал базарство экен да. Ооба, балама звонок кылсаңыз сиздин рожаңызды карап коет. Биякта апарам мен. Эми менин кызым дагы окуган, куда, экинчи кызым. Бирок малды сатсаң айыбын айтып сат дейт. Кичине бир айыбы бар да. Эмне айыбы? Оозу ботекс. О, ботекс дегениңер эмне өзү? Ана. Оозуң ботекиспи, ботекис эмеспи, бул менин оозум. Эми калыңды канча дейсиз? Мындай кылалы. Колду бер. Бердим. Куданын кудасы канча бердиз? 13 000 доллар. Мен андай баскач эмесмин. Мен бир сүйлөгөн баламмын. Эркек. Эркек кишимин деген. Мен 2000 доллар берем. Ага кичине кошсоңуз, балдызымды бериши мүмкүн, а так. Балдызга канча кошуш керек? Эй, аралашпай отур. Эркектер сүйлөшүп атабыз, аралашпай турасыз. Кошуң, куда. 7. 12ге берем. Жок, бир жолу аралашайынчы. Канча дедиңиз? 7. Сизчи? 12. 11де көрүшкүлө. Ортодо 11де. Я, болду. Эй, майыңыз менен күрүчүңүздү мен көтөрүп берем. Ана. Эркекче. Эркекче. 11. Кана, бар. Жаштар бактылуу болсун. Чотор берип кой. 500. Сиз да 500. Мына 500 май менен күрүчкө. Мына 500 сизге. Ай, куда. Мен балконский болсом дагы, мен бир нерсени жакшы билем да. Так. Та-дам. О! Салтты билет турбайбы? Ана. Закускага жакшы. Ана, куй, куда. Тойдун башы. Куйду. Апасы көзүн кысып отур. Куда? Бекем кысып отуруп а көзүңүздү. Ичесизби? Ичпейт. Ичпейт экен. Куда, экөөбүз алдык. Тойдун башы. Той башталып атат. Кана. Эки жаш бактылуу болсун, кана. Оп. Хорошо пошло. Сразу экинчисин кой. Куйдум. А Эмиль, может, ичпей эле коерсуң? Молчать, женщина. Твой день 8 марта, понял? Или поняла? Иче бер. Алдык, алдык, алдык. Давай, давай, давай. Куда? Мен бир сырдын жүзүн ачайын деп атам, куда. Сәл сырды куда окшойт. Мен балам үйлөнгөн. Ой. Эмне деп эле келип жүрүп атасың, я? Мен чоң баламды айтып атам, кичинекей баламды айтпай атам го. Ошо чоң балама шерик болсун деп атам, куда, кой, куда. Чоң баланын урматына алдык. А, давай. Куда? Дагы бир сырдын жүзүн ачам мен. Ой. Секретный материал эмеспи бул? Мен 15 жыл түрмөгө камалып чыктым. Ой. Эй, мо кудагайлардын көзүнчө эмне эле деп атасың? Эмне деп атасың, эмне деп атасың? Мен адам өлтүргөнүмдү айтпай атам го. Эми масчылыкка түшүнөсүңөр, арак ичкенден кийин ушундайка тамашалап эле атат. Тамашалап эле атат. Тамаша. 15 жылга битти ичкилечи. Кана. Алдык дагы. Я, куда? Эми мен бир сунуш айтпаймынбы? Кандай сунуш? İşte. Уктап калды го. Ай, Эмиль, ай, Эмиль, турбайсың ай, постоянно ушундайсың, баштап кой, уктап каласың. Эмиль! Эмиль дей. Ай, турбайсың ай. Мальчик, женщина, твой день 23 февраля. Сунушка айтпайсыңбы? Сунушту айта берейин? Айт, айт. Катындарыбызды алмаштырбайлыбы? Вай, вай, вай. Апей, эмне дейт мына келесі го? Байбиче. Баятан бери чыкканак менен бөйрөккө уруп аттың эле, мына сунушту айтканда урбай атасың го. Ай, эми Эмиль, мага сунушуң жакты. Быр, брошаң ана куданын бетине окшотуп коеюнбу, а? Ай, Эмиль, өзүң кармай. Жөн эле тамашалашып койдуң, ай, сиңдилер тамашаласаңар болот, мен тамашаласам болбойбу? Тамашалай эле койдуң, жакшылап отур. Өв, эркектер. Шото аялдардын астында кичине сырыбыз ачыла баштады. Эркектер өзүнчө бир тамеки чеккенче сүйлөшпөйлүбү? Давай, давай. Эркектер отдельно сүйлөшөт экен, сен чыгасың, мен чыгайынбы? Чыккым келип атабы? Чыга бер. Э? Бул жагы насбайбы, а? Куда? Мен басчылыкта сигаретам чегем, насам чегем, чыгса ганграция болду. Мына наскабаңызга илгери биз анализ тапшырыш элек. Куда? Тамекиден алын. Мен чекпейм. Настан алын. Настагы чекпейм. Сиз чекпесеңиз, ичпесеңиз минусуңуз жок экен да сиздин, а? Кичине бир көзгө көрүнбөгөн минусум бар. Кандай? Ойнош ойноп коем. Ошодон көрө чегип ичкениңиз жакшы экен, куда. Жакшы. Бешти бериң. Калың чечилди. Той качан? Той мына орозо чыгары менен той. Каерде кыласыз? Катта ресторанда кылам. Канча место бересиз? Канча место келесиз? 200 бериң. Тууган урук көп. Анда мен тууган урукту чакырбай эле коеюн. Неге? Сиздики менен өткөрүрөбүз. Көп деп атасызбы? Анда 100. Болот. Болот. Кетти. Куда? Сиз качан той кыласыз? Мен 8 мартта кылам. Канча место бересиз? 70. 100. Жок, көзүң сыксың, болду. Десем, болду. Мо место боюнча, той күн боюнча аялдар менен бир кеңешип койбодук. Давай, давай. Кандай духуңар жок, эй? Эркектен эркек өзүбүз чечебиз. Аялдар эмне аралаштыңар? Эркек болгондон эркек болсоңор. Көрдүк, көрдүк эркек экениңи. Жоктугунда да. Ай, аялдар, мо эркектериңерди көрдүңөрбү ай? Тойду бизсиз чечип жатышат. Ай, биз дегенче ай булардын уулдарын төрөп берсек, кыздарын төрөп берсек, эртели кечке аларды багып өстүрүп, түн уйкубузду бөлсөк, анан ушундайга келгенде эле биз четтеп жатышат. Ай, биз деген буларга кулбузбу, я? Кулбузбу? Ай, кечээ күнүчү Бишкекте деген митинг өткөрүп жатышыптыр. Керек болсо укугубузду тебелетпейбиз, төрөбөйбүз деп. Биз дагы буларга коомдогу ордубузду көрсөтпөсөк болбой калды ай. Туура. Азыр моореки күйөөңөрчү кабак кашын бир аз түйүп калса эле унчукпай калбай, болгону болгондой бетине айткыла, макулбу? Айтабыз. Айткыла, айткыла. Мен ансыз Айтайын, деле коркпойм. Айтабыз, айтыңыз. Байбичелер, жакшы олтурасыңарбы? Биз эркектер өзүбүзчө тойду сүйлөштүк. Жакшы болду. Ой. Мен сага наразымын. Ана. Температураң жокпу, байбиче? 30 жылдан бери кызматыңды кылдым. 8 кызды төрөп бердим. Болду. Бүгүндөн баштап кызмат кылбайм сага. Мына бүгүндөн баштап Курманжан даткадай болуп, мен башкарам, мен. Ана. Мага окшоп калдыңыз. Байбиче, мына меймандардын көзүнчө кичине аш чагылып койбой атасыңбы? О, сен айткан датка энебиз күйөөсүн башкарган эмес. Ал Алымбек датка атабыздын кызматын кылган. Уулдарын төрөгөн. Жайлоосун агарткан. Алымбек датка Кокондо жүргөндө, "О, бегим, жакаңыз кирдеп калбасын. Экинчи аял алып алыңыз" деп, экинчи аял алууга макулдук берген. Же эмне? Мен дагы сөзсүз Коконго кетейинби? Жок, жок атасы, түшүндүм. Алымбек датканын көзү өткөндөн кийин гана жумушун улантып эл башкарган. Тилин кысып жүргөн. Икрам. Мен дагы мындан кийин төрөбөйм. Неге? Фигурам бузулат. Кайсы фигураң бузулат? Кайсы фигураң бузулат? Мына фигурам бузулат. Төрөбөсөң төрөбөй эле кой, көчөдө төрөй тургандар бар. Сен эмне деп атасың? Болду, жүрөгүм алып койсун го. Эми тамаша тамашасы менен го, атың ким эле, катын? Коркконмон, атыңа эсиме чыгып калды. Мындай пайгамбарыбыз алейхисаламдан сен төрөбөйм, фигурам бузулат деп антип сүйлөбөгүн. Пайгамбарыбыз алейхисаламдан жакшы бир хадис бар. Эй, үммөттөрүм, уул кыздар, бири-бириңерге үйлөнгүлө, бири-бириңерден көбөйгүлө. Мен кыяматта үммөтүмдүн көптүгүнөн сыймыктанам деген. Сен фигурам бузулат дебей, көп-көп төрөп берсең, буюрса фигураң сонун кылып Кудайым бейишке коюп коет сени. Ошондуктан бүгүн үйгө барып баняны жагып кой. Али ушундай дегилечи, э? Эй, мо кудагайлардын көзүнчөчү, мен сени алкаш дебейин дедим эле, бирок сен дедиргизип атасың. Эртең чейин ичип берген мо арык болсо, деги биз ойлойсуңбу? Мен го мен үйдө ата деп отурган балдарың ойлойсуңбу? Эмне кийип, эмне үчүн курсак ачпы, токпу, биринде ойлойсуң, сен бече акмак десе. Дагы элдер айтышат экен, муну акча табат, үй бүлөсүнүн камын көрөт деп. Дос дегенде добрый болуп турсаң, конечно, ошентип ойлойт де. Добрыйлыгын көргөзүп, бизге деле бир нерсе алып берип койсоң болот. Могу кийимге дегенче 15 жыл болду, 15 жыл. Өлбөгөн бетим эле калды ай. Эй, ошо өлбөгөн бетим эле калды. Кайсы жерге болсо деле ушуну кийип барам, той десе эле кийип барам, бой десе эле кийип барам. Барам, өлдү көрөн алпакчы эми десе, эч жүрөгүм түшө турган болду. Кайсы жерде арак болсо, жүгүрүп жетип барат экен. Оң косуна, чоң косуна кетип, кой, ичпейин, үйдө аялым бар, балам бар деп бир ойлобойт, бети жок. Эки досума отурса, төрт бутылка арак ичет, жел могузда болушуп. Дагы муну адам деп өткөндө тойго келсе, бир жашынан кол дасторкондорду жайнатып, аш бышырып отурса, эмне болду? Базардын баарын жаап коюп, мал жыттанып келдим. Эй, акмак, качан да болсун деги элдин эркектери окшоп нормально жашай аласызбы деги, я? Уктап калдым. Эй, мен монча сөз кимге айттым? Эмилди. Эй! Уйкуну бузган! Бир рожаңды реально кудан бетине кылып коймосуң. Ушунча сөз укпаган жакшы эле болуптур, Эмил. Кечирип койчу. Эй, кудалар, карап көрсөм, экөөңөр тең менин бетимди Кыргызстандын картасы кылып алып силер. Жок, сиздики Кыргызстан картасына туура келбейт. Ауганстандыкына туура келет. Эми жеке мамилеңерди үйүңөргө барып уланткыла. Силер бүгүн менин үйүмдө коноксуңар. Ким биз? Коноксуңар дейм. Башкача угуп алып келем. Конок койдон жоош. Конокту айта бербейчи, пожалуйста. Тойду бузбайлы. Конок дебей эле кой. Дебейм. Тойду бузбайлы. Жаштар бактылуу болсун. Кана, биз эми экөөбүз ичип алдык. Сизди ичирбеди, бир бата кылың эми. Кыла берейинби? Омин. Ана омин. Жаштарыбыз бактылуу болсун. Жаштарыбыз артынан көп калыңдаган расходдор, ресторандын расходдору кетип атат. Ошол расходдорду актап, жаштарыбыз бул дүйнөдө эмес, эки дүйнөдө бактылуу болсун. Амин. Аталарыбыз иштин башына ичип албасын. Кыздарыбыз тикток деп денесин көрсөтпөсүн. Балдарыбыз көчөтөнүп дабдырап жүрбөсүн көчөлөрдө. Ушу мамлекетибизге жаңы президент келди. Кудайым буюрса, президентти кайра-кайра алмаштырбай, ушул президент менен өнүгүп өсүп, бул президентке пакта эмес, серьезно айтып атам. Ушул президент менен өнүгүп өсүп, мамлекетибиз Европадан өтүп кетсин. Амин. Карыздардан кутулалы. Амин. Жаштар бактылуу болуп, аял аялдай болсун, эркек эркектей болсун. Аллаху акбар. Ошол көлкү кечеге, концертке бир ай, 1,5 айдай убакыт кетти даярдыкка. Даярданып отуруп, бүгүнкү кечебизде биз сиздердин жүзүңүздөргө аз да болсо жылмаюу тартуулай алган болсок, анда биз, албетте, жалпы чыгармачыл топ максатыбызга жеттик. Ал эми эле ушул өлкөбүздө ушул карантин оору деген бизден кетип, жыргалчылык заман ылайым эле башталсын. Кийинки жакшылык күндөрдө, кийинки концерттерибизде No Name командасы толук курамда чыгып, сиздерге күлкү тартуулаш насип эткен болсун. Рахмат, урматтуу туугандар, биз сиздерди жакшы көрөбүз. Эч кимиңиздер оорубаңыздар, баардыгыңыздар аман болуңуздар. No Name командасы, биз сиздерди жакшы көрөбүз. Чоң рахмат. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Басып келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Рахмат. Илгиз.